Акча кантип пайда болгон? Байыркы заманда акчанын тарыхы мындайча башталган. Кайсы бир убакта бир айылдын тургундарынын баары балык улап, кээ бири банан бышкан жерде жашашкан. Бирок алар ар бири банан, балык жегенден ташап, үймөк болуп үйүлгөн бананын балыкка, ал эми балыгын бананга алмаштырууга туура келген. Башкача айтканда, сен мага банан же тескерисинче сага балык деп алмаштырууну чечип, акыры тамак аш жана башка керектүү буюмдар үчүн табигый алмашуу акырындык менен пайда болгон. Ошентип адамдар алар үчүн баалуу буюмдарды суудан, ракушкаларды алып жана сейрек кездешүүчү канаттуулардын канатын, ал эми ата-бабаларыбыз жапайы жаныбарлардын баалуу терилерин металлдан жасалган буюмдарга, сөйкө, билериктерге алмаштырып башташкан. Себеби атайын зергерлер тарабынан жасалган буюмдар бузулбай, сынбай, өтө аз жерди ээлеп, колдонууга ыңгайлуу болгон. Усталар алгач металлды эритип, уютуп, тегиздеп, тегерек кылып кесип, биринчи тыйынды ойлоп табышкан. Тыйынды малга, атка, үйгө алмаштырышкан. Ошондой эле бул тыйындарды көтөрүп жүрүү өтө оор болгон жана коркунуч жараткан. Адамдар атайын акча сактоочу жайга өткөрүп, акчасы үчүн ордуна квитанция ала алышкан. Себеби аны квитанциянын жардамы аркылуу кайра алууга мүмкүн эле. Андан кийин кагаз акча пайда болгон. Бирок кагаз акчаларындагы сандар адегенде дароо пайда болго койгон жок. Качан гана эсептөөгө кыйын болгондо 5, 10 деген сандар жазылып колдонулган. Ошентип бүгүнкү күндө биз кагаз акчаларды гана эмес, металл тыйындарын жана электрондук акчаларды пайдаланып келебиз.